Жунусалиева Жумабүбү Орозобековна Сагынбай Орозбаков атындагы маалыматтык китепканасынын укуктук экономикалык окуу залынын башкы китепканачысы болуп эмгектенип келем. Мен китепкана тармагында 76-жылдан бери иштеп келе жатам. Мына ушул иштеген жылдар аралыгында биздин эмгек акыбыз абдан эле аз болчу буга чейин. Улам багы өзүбүздүн талбас эмгегибиздин натыйжасында улам ушул эмгегибиздин үзүрү улам кичинеден болсо да эмгек акыбыз көтөрүлүп, былтыркы жылы ушул өзүбүздүн президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун жарлыгынын негизинде 50%га көтөрүлүп, кичине болсо дагы эмгекибиз бааланып, жакшы айлыкка жетишип калганбыз. Анан кечээкү жарлыгында мына өзү айтып аткандай 100%га эмгек акыбызды дагы көтөрүп атат. Бул биз үчүн дагы жалпы эле өзүбүздүн үй-бүлөбүз үчүн дагы, жалпы эле китепкана кызматкерлери үчүн дагы абдан чоң баалуу белек болуп эсептелип атат. Биз абдан ыраазыбыз. Мен Өмүр кызы Зора, Нарын областык Сагынбай Орозбаков атындагы Нарын областык китепкананын китепканачысы болуп, бул китепканада 1 жылдан бери эмгектенип келатам. Ушул 4 апрелден баштап ошо президентибиздин жаңы приказы менен биздин айлыктарыбыз 100%га көбөйөт деген жакшы сүйүнүчтүү кабарды угуп, бизге чоң стимул болуп атат. Биз дагы ошол келечекте жакшы иштерди кылып иштесек деген жакшы үмүттөбүз. Ошо биздин президентибизге рахмат. Мен Токоно Чынар Абдрахмановнамын. Нарын областык үй-бүлөлүк медицина борборунда лаборатория бөлүмүндө кызмат өтөйм. Ошо былтыркы быйылкы айлык акыбыздын көтөрүлгөндүгүнө абдан кубанычтабыз. Биздин өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевичке чоң ыраазычылык билдиребиз. Жакупов Табылды Зарыпбекович, Нарын облустук үй-бүлөлүк медицина борборунун директору. Бул боюнча көз карашым аябай эле жакшы. Буга чейин деги эле медицина тармагы мындай, кандай десем, көз басымда калганда, кийинки акыркы учурларда мынакей пандемия башталгандан бери медиктердин жумуштары көзгө көрүнүктүү болуп, анан ушуларды колдоо жагы дагы жакшы алынып келатат. Былтыртан баштап президентибиз Садыр Нуркожоевич медиктердин айлык акысын семейный врачтардыкын 100%га, ал эми калгандарыныкын 50%га көтөрүп берген. Быйыл дагы ошол Садыр Нуркожоевич жаңыдан шайланып келаткандагы айткан сөзүнө туруп, бүгүнкү күндө дагы мынакей 4-тү кечээ күндөн баштап медиктердин зарплатасын дагы 50%га көтөрүп берди. Бул мындай көп жылдан бери деле болгон эмес. Көчөгөнкү 4 апрелде Бишкек шаарында филармонияда жыйын болду. Ошо саламат сактоо тармагы, мугалимдер жана билим берүү тармагы, анан маданият тармагы чогулуп, соц тармак общий бир чоң жыйын болду да. Бул мындай нерсе болгон эмес экен. Вообще эле 30 жылда такыр болгон эмес экен. Ушу биринчи жолу болуп атат.